Көөнө дүйнө каймактанып миң сурдуу, көздө мурда акыл болсун жылдыздуу, а көз көрөт ачылбаган сандыкты, акыл бычат бычылбаган кундузду. Арнап койду Кудай мага кең болуп акыл, атак, айкөл, мүнөз, ден соолук. Андай чакта алыс болуп кайгыдан адам жашайт пайгамбарга тең болуп. О, көрпенде, асыл жандай жашап өт, ойго тунук акылмандай жашап өт. Күйүнүчкө дүйнө бүтүн толсо да, сүйүнүчкө акың бардай жашап өт.